Ассалому алейкум, урматтуу достор! Сиз YouTube платформасын мыкты деңгээлде үйрөнүп, YouTube блогери болууну каалайсызбы? YouTube'тан кошумча каражат табуу ниетиңиз барбы? Биз сизге Элдор Далиевдин YouTube адиси онлайн окуусун сунуштайбыз. Бул окууда 40ка жакын кыргыз тилиндеги пайдалуу практикалык видео сабактар даярдалган. Видео сабактарды сиз сатып алып, каалаган убагыңызда көрүп, YouTube'тун мыкты адиси болуп чыксаңыз болот. Кошумча маалымат алууну кааласаңыз, бул жерге номерлерди чыгарып коебуз. Номерлерге байланышып, маалымат алсаңыз болот. Өнүгүүнү каалайсызбы? Анда албетте билим үчүн инвестиция киритиңиз. Баарыңыздарды күтөбүз. Баарыңыздарга ийгилик! Ассалому алейкум, урматтуу Элдор Далиев YouTube каналынын күйөрмандары! Бүгүн сиздер үчүн эң кызыктуу психологиялык тест даярдадык. Бүгүнкү психологиялык тест дагы сиздер үчүн маанилүү жана пайдалуу болот. Урматтуу достор, биздин каналды колдоо үчүн мына ушул видеого лайк басып, видеону досторуңуз менен бөлүшүп, ушул видеонун астында комментарийге өзүңүздүн жакшы пикириңизди калтырсаңыз болот. Бүгүнкү психологиялык тест эмне жөнүндө дейсизби? Анда биз баштайбыз. Азыркы учурда дүйнө психологдору адамдарды психологиясын үйрөнүп жатышат жана биз алардын маалыматтарын окуп жана башка YouTube каналдарды изилдеп, сиздер үчүн бул психологиялык тестти даярдадык. Ушул үч сирен гүлүнөн бирөөсүн тандаңыз. Ушул үч сирен гүлүнөн сиз бирөөсүн тандаңыз. Бир караганда тандап, биринчи, экинчи, үчүнчү, кайсы бирин тандаганыңызды видеону паузага коюп, комментарийге жазып койсоңуз болот. Эгерде тандап жазып койгон болсоңуз, биз маалыматтарды берүүнү баштайбыз. Эгерде сиз биринчи сирен гүлүн тандаган болсоңуз, жакшы көңүл буруңуз. Сиз өзүңүзгө болгон ишенимди өнүктүрүшүңүз керек. Болбосо чечим кабыл алуу татаал болот. Жакшы нерселерди ойлоого мээңизди үйрөтүңүз. Негатив нерселерди ойлой бербеңиз. Бул сизге терс таасир көрсөтөт. Себеби эң чоң байлыгыңыз ден соолук жана убагыңыз болуп эсептелет. Жаңы бир иш баштоодо толук үйрөнүп чыгып, анализдеп, андан кийин ишке ашырсаңыз, жакшы натыйжага жетесиз. Билбегениңизди билгендерден сураңыз. Мен бардыгын билем деп өзүңүздү көтөрбөңүз. Мен бардыгын билем деген адам ошол эле күнү өнүгүүдөн токтойт. Ошондуктан күн сайын өнүгүүгө аракет жасаңыз. Урматтуу достор, эгерде сиз биринчи гүлдү тандаган болсоңуз, сизге аз гана туура келген болсо, комментарийге өз пикириңизди жазып койсоңуз болот. Туура келди же туура болбоду. Биз болсо экинчи сирен гүлүн тандаган урматтуу досторубуздун маалыматтарын берип өтөбүз. Экинчи сирен гүлү. Бул жерде үстүндөгү жазылган маалыматка көңүл бурбаңыз. Экинчи сирен гүлү. Өзүңүздү өнүктүрүү убагы келди. Күчтүү тараптарыңызды изилдеңиз. Кайсы ишти кызыгуу жана жакшы маанай менен аткарасыз? Колуңуздан эмне иш жакшы келет? Анализ кылып чыгыңыз. Психологдордун айтуусу боюнча өзүңүзгө убакыт бөлүү убагы келди. Ден соолугуңузга жакшы көңүл буруңуз. Билимиңизди жогорулатыңыз. Тренинг жана семинарларга катышыңыз. Кыйынчылыктарды жеңип чыгууңузда сизге чыгармачылыгыңыз жана чечкиндүүлүгүңүз жардам берет. Ошондуктан ар дайым сиз дагы өнүгүү үчүн убакыт бөлүңүз. Урматтуу достор, эгерде сиз экинчи гүлдү тандаган болсоңуз, сизге туура келдиби же туура болбодубу? Комментарийге өз пикириңизди жазып койсоңуз болот. Ал эми биз үчүнчү сирен гүлүн тандаган көрмандарыбыздын маалыматтарын айтууга даярбыз. Жаз мезгили сиз үчүн ийгиликтүү жана жемиштүү болот. Бул үчүн сизден мээнет, аракет талап кылынат. Жаңы бир билимди үйрөнүү, жаңы бир ишти баштоодо сизге мүмкүнчүлүктөр көп болот. Бир гана сиз мүмкүнчүлүктөрдү туура колдоно алсаңыз болду. Жашооңуздагы инициативаны өзүңүзгө алыңыз. Бир ишти аткарууда аткара алсаңыз гана убада бериңиз, мен аткара алам деп. Эгерде аткарууга көзүңүз жетпесе, аткара албасаңыз, анда аткара албайм деп чынын айтыңыз. Ошол учурда сиздин ишиңиз ийгиликтүү ишке ашат жана башка адамдардын алдында уялбай ишиңизди аткара бересиз. Эгерде алар буйруган ишти аткара албасаңыз, анда бул сизге терс таасирин тийгизиши мүмкүн. Урматтуу достор, эгерде сиз үчүнчү гүлдү тандаган болсоңуз, сизге бул маалымат туура болдубу же туура болбодубу? Комментарийге өз пикириңизди калтырсаңыз болот. Урматтуу достор, бүгүнкү психологиялык тесттерде дагы сиздерге пайдалуу маалыматтарды бөлүшүүгө аракет жасадык. Биз ойлойбуз, бул маалыматтар дагы сиздер үчүн пайдалуу жана маанилүү болду. Эми видеонун аягында сиздер үчүн сонун маалымат, сонун жаңылык. Азыркы учурда YouTube платформасы мыкты деңгээлде өнүгүп жатат. Сиз YouTube блогери болуп кошумча каражат табууну каалайсызбы? Сиз үчүн сонун мүмкүнчүлүк. Биз сизге YouTube адиси онлайн курсубузду сунуштайбыз. Сиз биздин онлайн курсубузда, азыр биз темаларды окуп беребиз, баардык маалыматтарды үйрөнөбүз. YouTube'да канал аталышы жана контент тема тандоо, YouTube'да туура канал ачуу, өнүктүрүү, YouTube каналды туура настройкалоо, YouTube студияда туура иштөө, видеону туура жүктөө, YouTube'да иштөөнүн мүмкүнчүлүктөрү, YouTube'дун мыйзамдары, автордук укук, фонотека менен туура иштөө, монетизация, YouTube аркылуу акча табуу, андан сырткары YouTube'да ички жана тышкы реклама, YouTube'дун сиз билбеген сырлары, видео монтаж үчүн программалар, түз эфирге чыгуунун эффективдүү жолдору, кошумча пайдалуу видео сабактар. Урматтуу достор, мына ушул темаларда биз 30дан ашык кыргыз тилиндеги видео сабактарды даярдаганбыз. Сиз биздин курсубузга жазылсаңыз, мына ушул видео сабактар сизге ирети менен жиберилет жабык платформада. Сиз видео сабактарды каалаган убагыңызда көрүп үйрөнүүгө мүмкүнчүлүк болот. Андан сырткары биз сизди өзүбүздүн группага кошобуз, жабык группага. Ал жабык группада мындан да сырткары кошумча маалыматтар берилет. Жеке бизге кайрылып, кошумча консультация алганга дагы мүмкүнчүлүк болот. Бул сиз үчүн өнүгүү үчүн бир жакшы кадам болуп эсептелет. Мүмкүнчүлүктөр кандай? Видео сабакты бир жолу көрүп практикада аткара аласыз. Видео сабактар кыргыз тилинде түшүнүктүү даярдалган, бир жолу көрүп аткарууга мүмкүнчүлүк болот. Видео сабактар бардыгы сизде сакталып калат, эч качан өчүп кетпейт. Жеке тартипте кеңештер жана жардамдар берилет. YouTube адиси онлайн курсубуздун баасы акция менен 800 сом, 15-мартка чейин 800 сом менен сатып алсаңыз болот. Кошумча маалымат алуу үчүн мына ушул телефон номерлердеги WhatsApp, Telegram баракчаларга маалымат алуу үчүн кайрылсаңыз болот. Төлөмдү аткаруу жолдору көрүп турганыңыздай мына ушул номерлерге бирдик, единица, баланс, Элсом аркылуу аткарууга мүмкүнчүлүк болот. Барыңыздарды, сизди дагы YouTube мастер-класс, YouTube адиси онлайн курсубузда күтүп калабыз. Мына ушул видеонун аягында сиздин пайдалуу маалыматыбызды бөлүшөбүз. Барыңыздарга ийгилик. Кийинки видеолордо көрүшкөнгө чейин сак саламатта жүрүңүздөр.